Саламатсыңар балдар. Бүгүн биз кыргыз тили боюнча видео сабагыбызды баштадык. Бүгүнкү темабыз кыргыздын улуттук тамак аштары. Балдар, биз кыргыздын улуттук тамак аштары менен баарыбыз бирге таанышабыз. Бул беш бармак. Беш бармак кыргыздын эң сыйлуу тамагы. Ал кантип жасалат? Кайсы жаныбарлардын этинен жасалат? Баарыбыз бирге таанышабыз. Беш бармак жылкынын, уйдун жана койдун этинен жасалат. Алгач сууну казанга куюп, андан соң этти салып кайнатабыз. Ал кайнап бышкача биз камыр кылып, аны жайып, андан кийин кесме кылып кесебиз. Ал эми бышкан этти майдалап туурап, ошол кайнаган сууга кесмени салып бышырабыз. Андан соң кесме менен тууралган этти аралаштырып, үстүнө чыктан куябыз. Биздин беш бармак даяр болду. Балдар, эми биз баарыбыз бирге кафеге барабыз. Кафеде улуттук тамактардын тизмектери бар. Биз кафеге киргенде бизди официант тосуп алат. Орундуктардан орун алгандан соң ал бизге аш тизмегин алып келет. Аш тизмегинде суюк тамактар, коюу тамактар жана суусундуктардын тизмеси болот. Андан биз каалаган тамактарды жана суусундуктарды алсак болот. Мисалы, лагман жана минералдык суу. Биз тамактанып бүткөндөн соң официант кайрадан келип бизге дөмөрчөк берет. Ал дөмөрчөктө биз тамактанган тамактын акчасынын суммасы жазылган. Биз аны төлөп, рахматыбызды айтып чыгабыз. Балдар, эгер бул видео сабак силерге жаккан болсо, ошол номерлер менен байланышсаңар болот.